Жан дүйнөң муз болбосун. Анандай тоңуп калган, анандай катуу катуу муздарга айланып калбасын жүрөгүң. Жумшак бол, жеңил бол. Өзүнчө эркектер бар, кээ бир эркектер бар көчөдө ушундай жумшак, баягы пахтадай жумшак, ар кимге жумшак, бирок качан үйгө келгенде мынандай муз да, музга айланат жеңемдин алдыда. Мынандай канжарларды жеңемдин жүрөгүгө канчасын сайып салдыңыз? Кабадан талкалап, кабаны талкалаштан дагы жаманыраак адамдын көңүлүн талкалаш. Адамдын эмес, жеңемдин, жаныңызда турган жеңемдин жүрөгүнө канчалык мындай канжарларды сайдыңыз экен? Бул маселеде ойлонуңуз. Жан дүйнөңүз, жүрөгүңүз мынандай тоңуп калган музга айланып калбасын. Пахтадай жумшак болсун жеңеме, үйдөгүлөргө. Көчөдө сиз генералсыз, көчөдө сиз командирсиз, көчөдө сиз молдосуз, көчөдө сиз көчөдөгү адамдарга, бирок үйдө сиз күйөө болушуңуз керек, эр болушуңуз керек, балдарыңызга ата болушуңуз керек. Бул маселеде ойлонуңуз, урматтуу мекендешим. Азыр биз өзгөчө мамлекет, өзгөчө жердебиз, иншалла. Аллах табарак ва таала мынандай кереметтерди жараткан да, машалла. Мына карасаңыз, бул муздар өтө чоң. Азыр биз кичинекей жеринде турабыз, өтө суук болгондуктан ичине кире албай атабыз. Үңкүр да, мындайча айтканда, муздан болгон үңкүр бул. Аллах табарак ва таала сизге да көрсөтсүн, бизге көрсөттү.